урматтуу төрага. Мен дагы колдоп кетем коллегамы. Ушул мына бул бүгүнкү кырдаал боюнча дагы бир өкмөттү уксак, себеби мына 1-май айдан баштап көп ишкерлерге уруксат бердик ишин баштаганга. Бирок мына конкрет түрдө Оштон телефон звоноктор келип атат. Ишкерлерди кайра жаап баштаган иштерине. Алар справка алып келиш керек экен. Справкалар санэпсидан справка 800 сом. Дагы бир справка дагы сом. Бул бардыгына акча төлөп атышыптыр. Азыркы кырдаалда ошол өкмөттүк уюмдар справкасын бекерле берип турса аларга. Карап, если соответствует ошол талаптарга азыркычы санитардык. Ошол уруксатты акчасыз берип турса справкаларына. А то азыр кайрадан бардык ишкерлерди биз ошол өкмөттүк уюмдарга акча төлөп атышат. Ошону контролго алып койсок дагы.